Эфирде жаңылыктар, студияда Мираш Куралиева, саламатсыздарбы? Жогорку кеңеш бүгүн 5 комитеттин жетекчисин бекитти. Бюллетень аркылуу добуш берүүнүн жыйынтыгында оппозициялык азчылыкка каралган 2 комитеттин төрагалыгына Республика Ата Журт фракциясы сунуштаган талапкерлер колдоого ээ болушту. Ага ылайык укук тартиби жана кылмыштуулукка каршы күрөшүү комитетинин жетекчисине Мирлан Жээнчороев, бюджет жана финансы комитетинин төрагалыгына Табалды Тилиаев шайланды. Ал эми коалициянын квотасындагы социалдык маселелер боюнча комитеттин башчылыгына КСДПдан Гүлкан Молдобекова, эл аралык мамилелер боюнча комитетине Бирболдон Аскарбек Шадиев, агрардык саясат боюнча комитетине Кыргызстан фракциясынан Айтмамат Назаров бекитилди. Бүгүн президент Алмазбек Атамбаев Жогорку соттун алдындагы Конституциялык палатанын төрагасы Эркинбек Мамыровду кабыл алды. Анда мамлекет жетекчиси бул органдын өлкө жарандарынын конституциялык укугун коргоо жаатында жасалып жаткан иштери тууралуу маалымат алды. Президенттин айтымында адамдардын мамлекеттик адилеттүүлүккө болгон ишенимин бекемдөө менен гана укуктук өлкө түзүп, демократиялык реформаларды толук кандуу ишке ашырууга жол ачылат. Бир жумадан бери тоңуп жаткан токмоктуктарга жылуулук эми гана бериле баштады. Өткөн аптада бул калаадагы социалдык объектилер жылытылбай, мектеп, балабакчалар убактылуу жабылганы кабарланган. Ал эми Аскер шаарчасындагы көп кабаттуу үйлөргө жылуулук берилбегенден тышкары электр жарыгы да өчүрүлгөн. Мунун кесепетинен көп үй бүлө ушул суукта кыйналып келишкен. Бул маселе бүгүн эртең менен парламентте да көтөрүлүп, депутаттар Токмок шаарынын тургундарына жылуулукту тез арада берүүнү талап кылышкан. Токмоктон элдер чалып атат. Ошол жерде жанагы дом малютки ве отоплениясы жок. 3-4 үйдө отопление жок. Бала бакчада отопление жок. Мектепте отопление жок. 10 градус дейт. Неменин ичинде, имараттын ичинде 10 градус дейт. Бишкектин жанындагы 60 километр турган жерде отопление жок. 40 миллион сом карсы бар деп туруп, ошо отоплениясын өчүрүп салыптыр. Өкмөттөн керек болсо ошо 40 миллион сомун жаап туруп, сүйлөшүүлөр негизинен отоплениени бериш керек да. Малюткадагы жашап аткан кичинекей балдарыбызды кантип неметебиз эми? Биз шайлоолорду, комитеттин шайлоолору өтө берет. Бирок элибиз тоңуп жашап атса, айтышыбыз керек да бул жөндө. Кечөөнү көрсөтүп атат, мынакей, тиги үйгө отопление бердик, бул үйгө отопление. Отопление берилген жок. Берилген жок отопление. Мынакей мага жашоочусу менин Facebook баракчама жазыптыр. Facebook баракчама жазды. Бул келердин алдында да байланыштым мен. 40 миллион карс болуп туруп эми болсо аны болсо эмне тоңдуруп салайыкпы? Чечиш керек да бул маселени. Ошону тез арада сиз премьер-министрге айтыңыз буну. Жана энергия холдингди түздүк. Жана министр энергетикасын жойдук. Ошонун сапатын ошонун негизинде болуп атат мына нерселер. Муздак дубалдар, бош бөлмөлөр жана калориясы аз тамак аш. Бүгүнкү күнү Ош областынын Ноокат районундагы Жатак мектебинин окуучулары ушундай шартта билим алууда. Бул жайдын имаратынын абалын начарлыгын сөз менен айтып жеткирүү мүмкүн эмес. Ага кошумча жылуулук системасынын эскилиги жетип иштебей калган. Класстар суук. Кыштын ызгардуу күндөрүндө оор шартта билим алып жаткан балдардын абалына кызыккан деле атка минер жок. Окуучулардын тамак ашына болсо суткасына 60 сом гана бөлүнөт. Теманы Гүлжан Алтмышбаева улантат. Мурза Гапаров атындагы Жатак мектеп гимназиясынын имараты 1962 жылы салынган. Пайдаланууга берилгенден бери бир да жолу капиталдык ремонттон өткөн эмес. Бүгүнкү күндө абалы начар. Коридорлору таптакыр жылытылбайт. Жылытуу системасынын эскилиги жетип иштебей калган. Класстары электр энергиясы менен жылытылат, бирок жеткиликтүү эмес. Окуучулар сабакта сырт кийимин чечпей отурушат. Эреже боюнча айлайт, эмне болду? Мекеменин спорт залы менен жатаканасы окуу корпусунан дагы эски. 1959 жылы салынган. Аталган эки имараттагы курулгандан бери капремонттон өткөн эмес. Биз мектепте спорт зал бар, бирок анын ичинде ремонт эмес да, жакшы эмес. Спорт залдан айла жок эле кирип, кышында дене тарбия болгондо ойнойбуз, башка убактарда кирбейбиз. Спорт зал менен ашкананын имараты капиталдык ремонттон өткөрүүгө 2013 жылы эле бюджеттен каралып, жарым жартылай акчада бөлүнгөн. Бирок ремонт иштери каржылоо жок болгондугуна байланыштуу аягына чыкпастан токтоп калган. Бул боюнча жылда кайрылуу жасап атабыз.
Быйылкы кайрылуунун негизинде Акылбек Усманалиевдин өкмөттүн аппарат жетекчиси болуп турган ошол агайга кайрылганыбызда андан жооп кат келди. Анда жатакананын капиталдык ремонту 2016 жылда биринчи этабы башталат. Ал эми спорт залдын экинчи этабы быйылкы жылы башталат деген жооп келген. Бирок күтүп атабыз 2016 жылдын аягы чыгып атат. Балдар жаткан бөлмөлөрдө эмеректер жок. Окуучулар келебеттеринен бери үйлөрүнөн көтөрүп келип пайдаланышат. Үй тапшырмасын даярдаганга стол стулдар менен камсыз болгон эмес. Имаратта суу, канализация жок, жуунуучу бөлмөлөр каралган эмес. Бул комнатада 6 кыз жашайбыз. Бул балыш, жууркан төшөктөрдү үйүбүздөн алып келебиз, атынабыз. Бул бир шкаф болсо 6 кызга. Жатак мектепте жаткан балдардын укуктары бузулуп жатканын көрдүк. Мына жаткан жерлеринде бир жана бир шарттар түзүлгөн эмес. Кроваттар эски, тумбочкалары жок. Ашкананын абалы да начар, муздаткычы жок. Идиштер агын сууда жуулбайт. Окуучулардын жеген тамагы да жупуну. Анткени суткасына ар бир балага 60 сомдон гана каралган. Мына 3 кило. Мисалы, мына бул этти бүгүн 244 балага жеткизишим керек. Акча каражаты көбүрөөк бөлүнсө, эттин граммын көбөйтмөкмүн. Алма, жемиш дегенде такыр бербейбиз. Каралган акча жетпейт. Шириндик, торт, таттуу десерт азыктарын бербейбиз. Эгерде акчаны көбүрөөк берсе, биз да тамак аштарын тизмесин өзгөртүп, балдар үчүн калориясы күчтүү азыктарды бермекпиз. Балдар катаал шартта окушса да, бул мекеменин билим сапаты боюнча көрсөткүчү жогору. Учурда жатак гимназияда 256 окуучу окуйт. Арасында жетимдер жана ата-энеси чет өлкөдө иштеп жүргөндөрдүн балдары көп. 37 мугалим, 16 техникалык кызматкерлер эмгектенет. Гүлжан Алтмышбаева, Бекжан Токтосунов, НТС Ош. Суук түшкөнү Бишкектеги тез жардам станциясына телефон чалууларда күчөдү. Бир суткада эле кайрылгандардын саны 800 ашкан. Бирок дарыгерлер жардам сураган бейтаптарга өз убагында бара албай кыйналууда. Анткени тез жардам унаасынын саны өтө аз. Бул Борбор калаадагы калктын саны өскөнүнө да байланыштуу дешет дарыгерлер. Союз маалында 540 миң адам болсо, учурда 1 миллиондон кыйла ашат. Саламаттык сактоо министрлиги берген норма боюнча 120 бригада зарыл болсо, учурда толукталган бригаданын саны 40'a da жетишпейт. Кененирээк Мээрим Ташыбекованын материалында. Кыштын суук күндөрү тез жардамга кайрылгандар 2 эсе өсүп кеткен. Учурда Фуркон Надировдун бригадасына эле бир суткада 20 жолкуга чейин чакырык түшөт. Кээде алар чакырган жерге жетишпей да калып жатканын айтат. Мындан улам айрым бейтаптардын туугандарынан жеме укканда учурлары болот. Аз маяна менен ак бети кайтпаган жумушка нааразы болуп, кээде ишин таштап кетүү тууралуу да ойлонгонун айтат. Бейтаптын ата-энеси же туугандары тарабынан айтылган ачуу сөздөр. Ал эми жолдо баратканда мигалканы иштетсек, башка айдоочулардын ачууланганы кээдеге жанга батып кетет. Бизди тийиштүү жерге жеткирип бараткан айдоочунун да коопсуздугун ойлошубуз керек да. Ушуларды карап туруп, кээде жумушту таштап кетким келет. Себеби маянабыз болгону 8000 сом. Мынча айлык менен жашаш кыйын, баары кымбаттап жаткан чакта. Азырынча Фуркондун жумуштан кетем деген оюн кесибине болгон сүйүүсү жеңип келет. Бирок кол шилтеп кетип калгандар да бар. Мындан улам кадрлардын бат-бат алмашуусу орун алган. Анын айынан учурда Бишкектин тез жардам станциясында 58 кызмат орду бош турат. Адатта суткасына 450-500 чакырык болсо, суук күчөгөн күндөрдөн бери телефон чалуулар 2 эсеге өскөн. Кечээ эле тез жардамга чалгандардын саны 820 жетти. Ал эми дарыгерлер бригадасы жетишсиз. Өзүңүздөр көргөндөй Бишкек шаардык тез жардам кызматында унаалардын орду минтип бош турат. Шаар кеңейип, калктын саны өсүп жатат. Ал эми машиналардын саны болсо ошол эле бойдон калган. Бишкек шаардык тез жардам кызматына 120 бригада керек болсо, учурда алардын саны 38 гана. Анын айынан 15 мүнөттө жете турган жерге тез жардам унаасы 30-40 мүнөттө араң барат. Мындай көрүнүш Борбор калаада калктын саны өскөнүнө да байланыштуу дешет адистер. Ушул жылдын башында каттоого турган гана жарандардын саны 1 245 000 жеткен. Мындан улам тез жардам унаасы жана кадрлар толукталмайынча абал жакшырат деп айтуу кыйын экенин дарыгерлер да моюнга алат. Не от того, что мы там, предположим,
Биз атайын жай жүрүп же жал колонгонубуздан кечигип жаткан жокпуз. Биринчиден бригада жетишсиз, экинчиден жол кыймылы. Өзгөчө кечкисин баары жумуштан кайтып келаткан маалда Абдрахманов Тынчтык проспектиси сыяктуу көчөлөр аркылуу өтүү кыйындайт. Андан тышкары жаңы конуштарга жетмегибиз азап. 48 конуш бар. Өтмөк жолдон ары жайгашкан тургундарга да барабыз. Сокулук менен чектешкен жерге чейин биз тейлебиз. Андыктан чакырган жерге 15 мүнөттө жетүү керек деген союз маалында бекитилген нормативке жетише албайбыз. Аралыкты жакындатуу үчүн шаардын 4 жерине подстанцияларды ачуу да кырдаалды өзгөртө алган эмес. Андыктан Бишкек шаарындагы тез жардам станциясынын жетекчиси дагы бир тез жардам станциясын ачып берүү өтүнүчү менен милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондунун аймактык бөлүмүнө жана саламаттыкты сактоо департаментине кызматтык кат менен кайрылган. Ал өтүнүч качан канааттандырылат белгисиз. Мээрим Ташыбекова, Аскат Касымбеков, НТС. Акыркы саатка алынган маалыматтар мына ушулар. Саламатта калыңыз.